Махаббатым, ашығым, сүйгөнүм сен. Маанайымсыз жүрсөгер күлгөнүм сен. Мээрим, сүйүү, береке, тынчтык тилеп, мекен үчүн дуада жүргөнүм сен. Аты жөнүм Асан Мамитулы. Ош облусунун Кара Суу районуна караштуу Мадай өкмөтүнүн Асанчек айылында төрөлгөнмүн. Чыгармачылыкка киришкен убактым бул мектеп учурунда тек гана адабиятка жакындыгым бар эле. Адабиятта түшүрүлгөн биздин улуу акын жазуучулардын чыгармалары менен азын-олак тааныш болчубуз. Аз-аздан бир саптан, бир куплеттен ыр жазып отуруп, бир акындык чөрөгө бет алдым десем болот. Ааламда алмашкысым асылымсыз. Ааламдын эң алгачкы ашыгымсыз. Жашообуз тузсуз тамак сыяктанат. Асылым сиздин бир ооз акылыңсыз. Дүнүйө караң мээрим чачпасаңыз, кызыксыз өмүр акыл айтпасаңыз, ашуусун басып өтөм сыноолордун, апаке балаңа дем акпатаңыз. Эргүүнү кээде күтөсүң, кээде дем аласың, ишке барбайсың, башка ишти жыйнап коюп, атайын ыр жазайын деп ыр жазуу үчүн убакыт бөлөсүң, бирок убакыттың бар болгону менен эргүү жок болот. Ал эми кээде убакыттың ушунчалык кысталыш, иштесиң, жумуш учуру, оюңа келген бир сапты ак баракка түшүрүш үчүн ушунчалык убакыт тар болот, бирок ошол учурда кысталышта эргүү келип калат. Бир сөз менен айтканда, эргүү бул күтүлбөгөн конок сыяктуу. Сырдашымда сүйүүм сени өмүрдөгө. Издеп жүрүп тапканым көңүлдөгө, бир өзүңсүз жашоонун керегине. Көрбөй өтсөм кубанчың өмүрдөгө. Чыгармачылыкта алгачкы бет алган күндөн тарта эмнегедир диний багытта, диний жаатта ырлар жазып жүрөм. Акыркы соңку кезде бир аз ыр дүйнөмдү, көз карашты кеңейтейин дедимби? Айтор сүйүү багытына, ашыктык, мекенди сүйүү, эне ата бир тууган сыяктуу мына ушул жалпылай эле үстүртөн темаларга киришип турам. Карындашым, жарашыктуу жоолук жаным. Кыялымда бир сага жоолугамын. Байкап жүрүп миң түркүн кылыгыңа, ашыктыктан күн түнү оорудамын. Периште кыз, сүйкүмдүү жоолук жаным, орой сүйлөп көңүлүм оорутпадың, ойду тоону сүйлөбөй өзгөлөрдөй, ой максаттуу жүрөсүң болуп дайым.